шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын жыйынынын күн тартибинде соода экономикалык жана маданий гуманитардык маселелер каралат мындан тышкары шкунун катчылыгынын аткарылган иштер боюнча отчету угулат четвертого июля в рамках төртүнчү июлда нью делиде иран мамлекети шкуга расмий мүчө болуп кирген саммитке алардын вице премьер министринин келери күтүлүп жатат өкмөт башчылар темир жол транспорту тармагындагы биздин демилгени колдоого алышууда мындан тышкары экономикалық сода сатық багытындагы документтер пакетине кол коюлат эң маанилүүсү шкунун бюджети бекитилет шкуга мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын жыйыны шанхай кызматташтык уюмуна кирген өлкөлөрдүн башчылары кабыл алган чечимдерди ишке ашырууга багытталган бүгүнкү күндө негизги максаттардын бири уюмдун экономикалык потенциалын толук ишке ашыруу буга байланыштуу саммитте олуттуу документтер пакети макулдашылаары күтүлүп жатат главы правительств өкмөт башчыларынын кеңеши жемиштүү жыйынтыктарды алып келеэри күтүлүп жатат бүгүнкү күндө шк дүйнөлүк аренада өзүнүн орду бар абройлуу уюм уюмдун потенциалы кең өкмөт башчылар экономикалык кызматташтыкты арттырууга басым жасашат жакында уюмга кирген мамлекеттердин саны онго жетет ал эми байкоочу мамлекеттерди кошкондо он төрт өлкө бул рыноктун дагы ошончо өсүп жатканынан кабар берет евразиялык экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөрдүн өкмөт башчылары да бир топ актуалдуу маселелерди талкуулашат бул жалпы газ рыногун калыптандыруу 2023-2045 жылдарға бірімдікті өңүктүру декларациясын бекітті. Экономика министрлігінен bildirişкендей 9 айда мамлекеттік бюджетке импорттук бажы аулымдарынан түшкөн кіреше 18,5 миллиард сомдан ашты. Жалпысынан 30 мәселе қаралусу күтіп отырып жатат, анын 15-і тар жөйрөді, ал эми 15 кеңейтілген жөйрөді қаралат. 2022 жылы Евразия экономикалық бірігімінің органдарына тіркелген жылы бізде Бұл жакта президенттердин деңгээлинде келишимге еп биримдиги жөнүндө келишимге өзгөртүүлөр киргизүү жөнүндө протокол кол коюлган ал протоколдун негизинде ошол евразия экономикалык биримдигиндеги биргелешкен кооперациялык долбоорлорду каржылоонун критерийлерін аныктоо бойынша жобо бекітілген жатады белгилей кетсек жыйырма бешинчи жыйырма алтынчы октябрда шкууга мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңеши жыйырма алтынчы октябрда кмш жана евразия өкмөттөр аралык кеңешинин өкмөт башчыларынын жыйындары өтөт бактыгүл султанбек кызы алмаз нурманбетов ала тоо жыйырма